Ушул кыш мезгилинде бизде өзүбүздө тазалыкта 25 спец техника бар. Ушул спец техникалар менен жол тазалоо, туз чачуу иштерин жүргүзөбүз. Ушул климат погодага жараша болот. Ушул мисалы үчүн кечеден башлап кар жаагандан бери кечки саат 8-9'dan beri 8-9'dan saat 1-12-1'e çeyin tuz çarşı işlerini cürgüzdük. Hangi tünkü tankısı 3'ten beri hazır kuvaka çeyin yol 4'ü tazalı işlerini cürgüzü otavuz. Neyim bayağı kar cağında kınışla biz tek işine oğurluk cümüş bulut. Bayağı vadetlilerimiz, cümüşlarımız 10 saat 12 saatte piştep kalışat. Ошол жагынан кичине кыйынчылыктар бар да. А так баягы көнүп калган жумушту убагында аткарып, убагында туз сеп, тазалап жумуштарын жүргүзүп турабыз. Техникаларыбыз жакшы. Оорчулугу көп эле. Көбүнчө мындай жолдун жээгиндеги машиналар туруп алып, осулор көп неме жаратат, тоскоолдук бизге. Жол бербейт көп машиналар. Эми көбүнчөсү түнкүсүн чыгабыз да биз баягы машина азайгандачы. Ошого байланыштуу түнкүсүн чыгабыз да көбүнчөсү. Уйкудан кичине кыйналабыз. Жолдо моменти айдаганда пробкадан кыйналабыз. Жаганда үйгө 2-3 күн барбай жатып иштейбиз биякта. Коллектив ынтымактуу. Завтра ужин берет. Жатаканабыз бар, ошол жерге жатып иштейбиз. Ошондой кар базылганда үйгө кетебиз. Кайра жаз эртеси кайра келебиз. Жумуш оор. Кыйынчылыктар эми суукта аябай эле болот. Жумуш оор, анан могу келаткан машиналар иштеп атканда чукул айдашат. Мейли көлчүкпү, баары бир чачыратып кетет. Бирде адам иштеп атабы, иштеген жокпу, баары бир да аларга. Мо автобустар келет, түйүстөн өтөт. Анан кандай болот? Коркобуз баарыбыз эле. Ай өтө чукул өтүшөт да, мындай кичине токтоп жайлап койгонду билишпейт. Жөөлөп өтүшөт. Ушул жагын карап койсо болмок. Мындай буларды кандай чара колдоносуңар билбейм да. Түйшүгү ошол жерде мусурларды чогултабыз. Нар жак бетин алабыз, бияк бетин тазалайбыз. Эртең менен саат 5'te башталат жумуш бу жерден. 5'ten кайсы жакта бүтөсүң болду. Кетесиң. Мейли 3 саат, мейли 4 саат, 5 саат иште. Бүткөндөн кийин кете бересиң үйгө. Эртеси эртең менен кайра келесиң. Главный 5'te бу жерде жумушка иштеп калышың керек. Келип текшерип турушат, 5'te чыктыңбы, чыккан жоксуңбу. Айлык маяна 12 000. Андан сосфон тияк бияка кармайт. Толук бир ай иштейм. Калбайбыз жумуштан. Өзүбүз иштеп атып, мынакей сүрөткө тартып буларды. Жөнөтүп турабыз тияка. Мына мен жумушка келдим, иштеп атам деп. Проверка келет, карап турат алар. Бригадирлер бар, карап турушат.